Действие бербедиңиз, акчаңызды которуп берем сразу элечи. 15 мүнөттөн 20 мүнөткө чозуп берүүчү өтө жакшы мааздар. Жаңы төрөгөн аялдарга жана көп төрөгөн аялдарга сокращение кылып, калыбына келтирет да. Жеңем жана арстан болосуз, зыңкылдатат бул. Ошон үчүн сиздерге сунуштайбыз. Башка городдорго дагы доставка кылып беребиз, метро чейин доставкалар бар, жакшы болот. Результаты кандай болду? Бир рахмат айткандар болду, Зайыр аке? Результаттар уже 15тен көп болду да. Э, машалла. 15тен көп эми айтты, айтпай койгону канча. Амансыздарбы, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, ассалому алейкум! Биз бүгүн Водный стадион метросунда жайгашкан ушул дары чөп саткан чакан дүкөнгө келип калдык. Зайыр агабызды биз көптөн бери эле тартып келебиз дегендей. Кыскасы, бул видео семьялуу адамдарга, үй бүлөлүү адамдарга тиешелүү. Андыктан бул видеону бойдоктор көрүшүнү биз сунуштабайт элек дегендей. Эже карындаштарга, аялдарга керектелүүчү ушундай маздар, башкалар тартылат бул видеодо. Эркек кишиге тиешелүү маздар, бальзамдар, эмне, ошол дары чөптүн баары, кыскасы, тартылат. Улуу сөздө уят жок дегендей, кыскасы, ошого окшогон видео болот. Андыктан бизден алыстай туруңуздар. Ассалому алейкум, мекендештер, амансыздарбы? Ушу Москвадагы мекендештер, бизде ушул метро Водный стадиондо дагы жакшы дагы чөп дарылар келди сиздер үчүн. Буну үй бүлөлүү адамдарга өтө тиешеси, анан өтө пайдасы зор. Сиздер үчүн эмнелерди биз реклама кылабыз? Дагы деле биз 3 жылдан бери реклама кылып келебиз, дагы деле ошол эле баада, ошол эле акчада. Бул сиз балалуу болбой кыйналып аткан болсоңуз, уруңуз суюлуп кетип аткан болсо, мужской жактан слабый болуп аткан болсо, сиздерге өтө жакшы пайда берет. Эртең менен кечинде бул курс лечения болот. Эртең менен ичесиз, кечинде ичесиз. Бул бир айдан 3 айга чейин. Если хронический простата болсо дагы, бул жакшы жардам берет. Бутуңуз муздап, бөйрөгүңүз муздап, ошондой эле төшөктө слабый болуп аткан болсо, ичесиз, жеңем жана арстан болосуз, зыңкылдатат бул. Ошон үчүн сиздерге сунуштайбыз. Бир айлык курс болот. Дагы чалсаңыздар, кененирээк маалымат беребиз. Бул ошондо ошо экөөнү бир ичиш керекпи, Зайыр аке, кандай кылыш? Бул ошондой бир курс лечение болот. Эртең менен, кечинде ичилет, кичинекей ложка менен. Бунун баарын биз кенен түшүндүрүп беребиз, чалсын. Доставка барбы башка городдорго? Башка городдорго дагы доставка кылып беребиз, метро чейин доставкалар бар. Адреске, если иштен бошобой аткан болсо, адреске дагы салып коебуз. Кайрылыңыздар. Ал үчүн дагы ошондой эле бизде өтө ушундай масляный духилер бар. Сиздерге ошол бир күн кечке чыдап берүүчү жакшы масляный бул жакта духилердин баарын алып келип койгонбуз сиздер үчүн. Бул жакта шейктер бар. Эртең менен чачасыз, кечке чейин жакшы кармап берет, анан спирти жок, атайын сиздер үчүн. Бул жакта краска, шампундар бар. Чачыңыздарды азыр жай келип калып, чачыңыздарды боеп, сизде ошо 6 айга чейин жетет бир адамга, эркектерге. Анан ошондой эле бул жакта миноксидил. Чачыңыз түшүп аткан болсо, сакалыңыз өспөй аткан болсо, сиздерге ушундай 5%, 10%, 25% бул гарантиялары бар. Алып кое бересиздер. Кандай кылышты, эмне кылып колдонушту сиздерге сунуштайбыз. Ошондой эле арык адамдарга, семире албай кыйналып атам деген болсо, бизде ушундай семирте турган, бирөөсү 5 килограммга чейин семиртет, аппетитин ачат. Ошондой эле суставтарыңыз ооруп аткан болсо, капсулалар бар. Анан шампундар бар чач түшкөнгө, чачты карайтат, чачты бекемдейт. Анан ошондой эле бул жакта маздар бар. Денесинде кытышкан болсо, псориаз болуп аткан болсо, ушундай өтө жакшы маздар бар. Бул жакта болсо капсулалар бар, омега 3. Анан боюм өспөй атат деген балдарга дагы сунуштайбыз. Өтө натуральный чөптөрдөн жасалган. Хисталькин бар, ичинде курту бар адамдарга куртун дагы түшүрүп, тазалап, очищение кылып берет. Массажерлор бар. Биз постоянно ушул мактап келген өтө жакшы массажерлор. Бул болсо ушундай хижама окшотуп коюп кетсе болот да. Мындай жакшы массаждар. Ошондой эле бой өстүргөнгө бар бул жакта. Пасталарбы? Индийский өтө жакшы пасталар бар. Сиздерге сунуштайбыз, халал деген бул жакта печаттары менен, арзан, анан өтө жакшы. 1000 жашар. Бул 1000 жашар эмнеге жакшы десек, бул сахарга жакшы, боорго, боордун сыбы ушул. Анан астрахандарыбыз, бут муун ооруларына, баарына кете берет. Бул баштан баштап бутун учуга чейин очищающий организм, анан адамды жакшы кылат. Ичиш жолдорун айтасыздар, а? Сахарды жакшы түшүрөт, нормада кармайт. Кайрылса дагы өтө жакшы кенен маалымат беребиз. Бизде ушундай самындар бар: чач түшкөнгө, анан беттеги дактарды кетиргенге. Кучала бар, теке бар, эпидюм паста бар. Балалуу болбой кыйналып жүргөндөргө дагы бизде ушундай бала жыты бар. Бул да ошо балалуу болгонго, аялына дагы, эркегине дагы ичсе, өтө пайдасы жакшы болот. Результаты кандай болду? Бир рахмат айткандар болду, Зайыр аке? Результаттар уже 15тен көп болду да. Машалла. 15тен көп эми айтты, айтпай койгону канча эми, бар жок Аллада. Бирок себебин кылса болот, эми баштан өткөн. Канча жыл күтүп, ичип жанагы болду эми бир эсиңизде калганы? 5 жыл, 5 жыл дегендер бар, 7 жыл дегендер бар, 3 жыл дегендер бар. Машалла. Бир ай ичип эле же 15 күн ичип эле уже результат болду, рахмат деп, чай ичип коюңуз деп, акча которуп койгондор деле болду да. Эмне, эми суук өтүп кетип, жанагы түшүп калган болобу, а? Бул эми баягы Проценти деген. Эркектер баягы көбүнчө стройкада иштейбиз, терлеп терлеп шамалдайбыз. Ошондо простатит болот дагы, шамалдайт дагы, ошол урук түшүп кетет. Ошондо балалуу болуш кыйын болуп калат экен да эркек балдарга. Ошо сиздерге сунуштайбыз, ушундайдан ичиңиздер. Бул натуральный, ата бабалар ичип келген, эч кандай зыяны жок, химикат эмес. Чөптөн жасалган. Чөптөн жасалган. Мен өзүм деле ичип турам да. Азыр Москванын погодасын көрүп атасың. Бир күн ысса, 2 күн, бир жума уже суук болот. Анан, Зайыр ака, мына поделкалардан чыгып кетип атат, өзүңүз деле угуп жүрөсүз. Ал жактарына кандай гарантиялар жанагы? Ооба, мисалы, биз гарантия беребиз. Мына биринчи чыккан текелер да, биринчи чыккан ушундай болуп чыккан, кызыл крышкасы жылтырак. Анан биз буга гарантия беребиз. Мисалы, мен 3 жылдан бери иштеп, сатып келгеним үчүн мен билем да. Мына ич дагы коюу, өтө коюу. Муну ичкенде эле сразу результат берет. Сиздер андыктан эч качан адашпай бизге кайрылсаңыздар, если действие бербеди, акчаңызды которуп берем сразу элечи. Бул өтө жакшы. Мен сиздерге сунуштайм. Мен постоянно ушудан алам 2 жылдан бери, результат жакшы. Машалла. Анан мазьлар бар. Бул 15 мүнөттөн 20 мүнөткө чозуп берүүчү өтө жакшы мазьлар. Бул спрей. Уялбай эле чалып сурасаңыздар, түшүндүрүп беребиз. Бул жеңем рахмат айта турган өтө сонун мазьлар. Мына ушундай уялбай сүйлөй бересиз, Зайыр ака. Ошондой эле черный тминдер бар, иммунитетти көтөрөт. Анан семиз адамдар, арыкташ керек дегендерге натуральный атайын ушундай кофелер келди бизде. Арыктайт, очищение кылат. Чач түшкөн болсо, ошо буттар ооруп аткан болсо дагы өтө жакшы жардам берет. Бетти тазалайт, организм очищение болгондон кийин. Ошондо аппетитти мындай бугат экен да, значит, бул, а, ошондой, э? Аппетитти дагы бууп, анан өзүн мындай ток кармап эме кылат да, килечисин иштейт, очищение дагы кылат, анан бетти тазалайт. Адам ичиндеги организм таза болсо, бетине чыгат да. Ошон үчүн мунун ар кандай вкустары бар, ушундан да алып ичсе болот. Анан мен бутум терлейт эле, колтугум терлейт эле, сасыйт эле дегендерге, а? Эле дегендерге биз сунуштайбыз. Эч кандай эмеси жок. Түп токтотобу, аке, айтыңчы? Сразу токтотот. Мына квартирадагылар тажап кеткендер, мына көргүлөчү, а, ана. Могу колтуктуку, буттуку, бул универсальный кете берет. Иштетип көргөнбүз, бул результаттан эмеден өткөн да, колдонуп. Сиздерге ушундай сунуштайбыз, алып уялбай эле. Бул ушу сасыган, жыттагандарды кетирет. Ал могу жай келип калды, кичине эле кыймылдасаңыз, терлей бересиз. Ушудан эртең менен чачып аласыз, кечке чейин жакшы жүрөсүз, терлебейсиз, сасыбайсыз, жыттабайсыз. Ушудан алсын, сунуштайбыз да. Колтугу сасыган, буту сасыгандарга ушуну подарка кылып болот, туугандар, а, жакшы болот. Анан ошондой эле мен почкам ооруп атат эле, бронхит болуп атат эле дегендерге биз ушундай, могу почканыкы өтө жакшы. Биздин наркы магазинде орус бир кыз аял алып кетип, ичип, жакшы экен деп, кайра дагы үчөөнү алып кетип атпайбы. Бул өтө сонун, бул чөптөрдөн жасалган. Атайын ошо биздин кыргыздар, өзүнүн мекендештери үчүн ушундай химикаты жок анан пайдасы жакшы нерселерди издеп таап алып келип коюп атабыз. Алыңыздар, сунуштайбыз. Анан ошондой эле бронхит, жөтөлгө жакшы, могу веске жакшы, могу сигаретти таштайм дегендерге дагы могу пайда берет. Только 3 ай, 3 ай ичиш керек. Аллергияга жакшы. Могу аллергия болуп аткан, азыр уже аллергия көп да. Натуральный ичет. Мына шыбаса крем, бул временный, муну ичиш керек. Гайморитке, щитовик, могу жөтөлгө жакшы, памятке. Азыр памяттер уже кетип атат да. Туура. Өтө мына памятти жакшы кылып коет. Пайдасы барбы дейт, өтө пайдасы жакшы. Только сиз ичесиз, памятти оңдойсуз. Эмнеге деген, азыр химикатты ичип атабыз, барган сайын слабайлашып, эме памяттер жакшы эмес болуп атат. Туура. Ошон үчүн сиздерге сунуштайбыз, муну ичиңиздер. Анан бизде давлениясы болгон болсо, давленияга моундай простатиттин башкасы бар. Биз өзүбүз консультация беребиз: каяк ооруйт, эмне ооруйт, болобу, болбойбу. Давленияга могу текелер болбойт, давлениясы бийиктергечи. Анан низкий болсо, өтө пайдасы жакшы. Сиздерге ушундай сунуштайбыз. Гаймориттики, бул жакта иммунитеттики дагы бар, иммунитет түшкөндөр өтө көп бизде, ошого. Анан бул жакта женскойго бул жакта. Эжеке өзү сүйлөп берсин да. Ооба, эжекебиз дагы ушул жерде болот. Мен аялдар үчүн, анан эркектер үчүн деп эки номер коюп койдум. Уялбастан жаза бергиле, өзүнө жазган болосуздар буюрса. Саламатсыздарбы, айымдар! Ошондой эле айтып өтчү дагы, женский жактарга жакшы свечалар, фото свечалар келген, тампондор бар. Бул фото свеча аябай жаңы төрөгөн аялдарга жана көп балалуу болгон аялдарга сокращение кылып, калыбына келтирип, өтө пайдасы жакшы. Мумия жана ромашка, календула, прополис, бүт жакшы чөптөрдөн, табигый чөптөрдөн жасалган. Жана ошондой эле бизде моундай палочкалар комплект кетет. Булар дагы ошо жаңы төрөгөн аялдарга жана көп төрөгөн аялдарга сокращение кылып, калыбына келтирет да. Булар аялдарга өтө жакшы. Жана моундай маслолор бар. Бул маслолор алты штук болот ичинде. Булар тоже тампон болуп кетет. Ошо жаңы төрөгөн аялдарга, көп бала төрөгөн аялдарга сокращение кылып, өз калыбына келтирип, как эме болуп, кыздай болуп жакшы жүрөт, өз калыбына жакшы келтирет. Жана моундай домашний тампон жасайм дегендерге моундай эме маслолор бар. Үйдө домашний тампон жасаса, жакшы таасирин берет. Жана ошондой эле айтып өтчү, моундай спрейлер бар. Бул баягы түктөр, түктүү адамдарга өтө, баардык эле аялдарга азыр пайдасы жакшы. Могу жайындачы 10 мүнөткө чейин коет, чачкандан кийин 10 мүнөттөн кийин салфетка менен арчып салат, таптаза кылып, жакшы эме кылып, түктөрдү жакшы түшүрүп берет. Жана ошондой эле бизде мындай ароматтар бар. Жана ошондой воспалениясы бар жана инфекциядан кыйналып жүргөн аялдарга жагымдуу жыт берип, жакшы аромат жыттарды, жакшы эме жыт берет. Жана ошондой эле бизде корейский моундай тампондор бар. Булар тоже ошо жаңы төрөгөн аялдарга жана ошо көп бала төрөгөн аялдарга сокращение кылып, калыбына келтирип берет. Жана жанагы миомасы бар, кистасы бар аялдарга дагы өтө жакшы, действиясы жакшы болот. Жана ошондой эле бул жакта бизде дагы айымдарга жакшы моундай косметикалар бар, коллаген. Бул жерде моундай умывашкалар бар жана косметика коет. Баардык эле аялдар жумуштан кийин беттер чарчайт, ошо косметикаларды жууганга жакшы умывашкалар бар. Жана ошондой эле моундай женский жактарга моундай эмелер бар, умывашкалар тоже, интимный зона. Жана моундай агартуучу кремдер денелерге жана беттерди монтип агартып, жакшы калыбына келтирет да. Коллаген косметикалар бар. Ошондой эле сывороткалардын түрү бар. Жайында кремсиз эле сыворотка койсо, беттердеги жана морщин, тырыштарга өтө жакшы действиясын берет. Жана бизде кушондору бар, моундай масло бар. Булар аябай жакшы, потому что буну денеге жана беттерге сүртүп массаж кылса, өтө неме туздарды жакшы эмелерге пайдасы өтө жакшы. Жана ошондой эле бизге моундай бүт жакшы эмелер бар дагы. Бул тоже ошо аялдарга, фигураларга жакшы, өтө жакшы пайдасын берет. Жана күндөн сактоочу бизде моундай жакшы эмелер бар, кремдерибиз 50%. Булар как раз беттерге жайында так түшүп кыйналып жаткан аялдарга, айымдарга өтө пайдасы жакшы болот. Жана ошондой эле айтып өтчү, бүтүн моундай жакшы моундай эмелер, комплекттер келген корейский. Бетти прям агартып, тунук кылып, бетте пятно, жанагындай дактар түшөт, төрөгөн аялдарда тактар калып калат, ошолорго бул сывороткасын коет, после этого кремин коет, беттерди агартып, өтө жакшы таасирин берет. Жана ошондой эле бизде моундай жакшы эмелер келген, жоолуктар, Кыргызстандын жоолуктары, шарфтары бар. Тойлорго жана ушундай жоолукчан эже сиңдилерге өтө жакшы, айымдарга жарашыгы жакшы. Жана моундай хб жибектен ручной дела, мынолор колдо жасалган таза биздерде шарфтарды табууга болот. Жана пижамалар келген, расцветкалары бар, размерлери бар. Жана жеңи узун эже сиңдилерге жеңи узундарын тапса болот расцветкалары менен, жана жеңи кыска жакшы көрүүчүлөргө жеңи кыска бүт неме пижамалар менен бар. Ошондой эле биздин дарек Водный стадиондо, келиңиздер, шашыңыздар, ден соолукка кам көрүңүздөр. Водный стадион биринчи выходу чыгып эле солду карап, мына келгенде ушул торговый центр ТС Корона дегенге кире бересиздер, туугандар. Мына ушул жеринен бул жакта Бек Самса деген бар, өзүнүн кыргыздардыкы, бул жер жайгашкан. Аркы бетте жанагы дагы бар, чайхана Ош деген бар. Менимче, бул жактын тарапта окшойт, өзүнүн кыргыздардыкычы. Анан бул жакта төртүнчү этажда жанагы бар, Азия Микс деген жайгашкан. Парковкалар эптеп тапканга болот, издесе чыгат дегендей. О, наркы жактарда парковкалар бар, көргөзүп коеюн. Эскалатордон чыккандан кийинки эле магазин болуп калат. Телефондор бузулса, телефон алам дегендерге телефон сатышат ушул жерден. Мына ушул жерге келе бересиздер. Иштөө убактыңыз канчада, канча дедиңиз? Эртең менен. Эртең мененки 10дан кечки 9га чейин, а? Жакшы, ишиңизге ийгилик. Ушул жерге келе бересиздер, сиздерди күтүп алабыз. Эркектерге, эркектер үчүн, аялдарга, аялдар үчүн толук маалымат берип, сиздерге ушундай биз кызматтабыз. Келе бересиздер. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.